Ассалому алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналынын катталуучулары, алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? 9-июнь 2023-жыл, Бишкек шаары. Алдыда курстарды көрүп алыңыздар. Эгер каналда жаңы болсоңуз, бизди колдоп, видеого лайк басып, каттала элек болсоңуз, каналга катталып кетиңиз. Ошондо өз убагында курс валютарды көрүп турасыздар. Жетиген: доллар 87,50, евро 93 сом 70 тыйын, рубль 1,05, лира 3 сом 50 тыйын, туугандар. Азия трейд: доллар 87,50, евро 94 сом, рубль 1,03, сатуу 1,06, лира 4 сом. Союз ЛТД: доллар 87,50, евро 93 сом 90 тыйын, рубль 1,055. Партнер: доллар 87,50, евро 94 сом, рубль 1,055. Финка банк жанында: доллар 87,50, евро 94 сом, рубль 1,055. Кесип бир: доллар 87,50, евро 94 сом, рубль 1,03. Доллар 87,50, евро 94 сом 40 тыйын, рубль 1,05. Бул акча алмаштыруу жайында: доллар 87,50, евро 94 сом 40 тыйын, рубль 1 сом 04 тыйын, фунт 111 сом. Финанс Кредит банк: доллар 87,40, евро 94 сом 20 тыйын, казак теңгеси 0,13 тыйын, рубль 1,055. 09, 06 ай 2023 жыл, саат 13төн 47 мүнөт өттү. Ушу менен видеону аяктайбыз, туугандар. Сак саламатта туруңуздар, тапкан акчаңыздарга береке берген болсун. Сиздер менен канал автору Данияр болду. Ой пикирлер комментарийге калтырыңыздар. Жума күнүңүздөр менен! Бишкек шаары ысык болуп атат, туугандар.